конечно, жөн жүрсең карды жакшы көрөсүң го. Дворник болуп иштесең, уже кар жааса, ой келет да, эртеңки жумуш оор болот деп. Ошо себептен азыр билбейм, кечинде жатканда да эртең менен да погоданы кайра карай беребиз да, кар жаабасын деп. Ооба. Мен негизи Россияга 2002-жылы келген, биринчи келгеним. Ошондон бери келип кетип иштеп жүрөм. 25 000 айлык алабыз. Айлыкты жейбиз, içебиз, калган айылга салабыз да. Эми кичине жыйнап участок алдым. Мен мына жайында там салсамбы деп ошого аракет кылып атам. Здравствуйте. Здравствуй, герой наш. Герой наш. Герой. Пока приехала пожарная служба, он ликвидировал очаг возгорания. Он вытащил обгоревшую же женщину. Бул 21 февраль күнү мен мына жол тазалап иштеп аткам тротуарда. Бир убакта мына уборщицанын күйөөсү бакырып калды, пожар деп. Карасам уже мына лайнек сынды, мына лайнек. Анан карасам жалын түтүн чыгып атат. Мен бул жакта тура албай келип, анан бир жакка суу алып чыгып чачсам, суу жардам бербеди. Анан мына жакта кар болчу. Карды ыргыттым ичине топ-топ. Анан жарак кеткен айнегин сындырып, ичине баш баксам, кемпирдин үнү чыгып атат. Ичине ашып түштүм. Анан жана жыйнап койгон карларымды өрттүн үстүнө чачып, өчүрүп акырын ичи жалын түтүн болуп атканда, акырын отурдум да жана кемпирди көрдүм. Биринчи көрүнгөн жок кемпир. Анан отурсам көрүндү. Ошо бойдон кемпирди сүйрөп жөнөсөм, уже экинчи комнатасына өрт жабышып кетип атат. Кемпирди алып чыгып коюп, кайра кирип, экинчи комнатасын өртүн өчүрдүм. Абышканы алып чыктым. Кичине кар жетпей калды, жана мен ыргыткан кар. Анан мына Коля болчу. Коляны подавай снегтедим, ал чака менен каралып берди. Ошентип анан кемпир менен чалды, сактап калдым. Анан ошо мен өчүргөндөн кийин, жарым сааттан кийин пожарныйлар келди, МЧС. Пожарныйлар келгиче өзү мен өчүрүп, бардыгын жайлап койгон. Берсе берет, бербесе жок да. Күтпөйм деле. Себеби мен жардам көрсөттүм, анан мен жардам көрсөттүм деп эме кылбайм да. Все равно кемпир өлсө да чал тирип калды, зато бир адамдын өмүрү эме болуп атпайбы. Орустарга эч эмем жок. Ушунчалык та берип иштеп атканыбыздан кийин анан кантип нааразы болосуң? Ушул жерге келип, кийим которуп, кийимдерим алмаштырып, анан жумушка чыгам. Биздин Новопределкино району боюнча кыргыздар көп, вообще эле бир 200-300дөй кыргыз бар да. Ошо дворда. Бүт эле нациядан бар. Основной кыргыздар көппүз да бул районда. Салам алейкум. Мына эмеден курица самсадан экини бересиң. Ыстыгын эмеге салып бер, пакетке, с собой алып кетем. Аптага барып, кайра жеп, кайтып келгече жегениң түшүп калат. Анан көрө бул жакта эле. Рахмат, болуптур. Мына бизде ошо жашаган жерден апшта берген, ошо жерде жашайбыз. Келинчегим экөөбүз. Балдарым айылда, ата-энем колунда. Анча-мынча телефондон сүйлөшүп турабыз. Почти күндө эле сүйлөшөбүз. Азыр жана видеовызык деген эме чыгып калбадыбы? Видеовуздан күндө эле көрүп сүйлөшүп турабыз балдарым менен. Ошол. Конечно, баланы сагынасың да эми. Сагынган менен эми кичине акча иштебесең таам болбойт. Сагынсаң да эми айла жок, жүрөсүң ошентип.